Кыргыз Республикасынын эл артисти Күмөндөр Абылов жана Алтынбек Ажалиев. Тосуп алыңыздар. Саламатсыздарбы, ардактуу агайын туугандар! Жаңы жылыбыз баарыбызга жакшылык алып келген жыл болсун, эски жылыбыздын жолун жолдосун, колдосун жолун дегендей уласын. Жакшылыктын баары ушул чычкан жылы бизге буйруп, чычкандай үйгө ташый бербей, эми үйдөн деле өкмөткө ташый берген күн келсин деген ойдомун да. Кандайсыздар, барсыздарбы? Бүгүнкү жарык маанайыңар кут болсун, ар дайым ушундай жаркырап жайнап жүрүшүңүздөрдү каалаймын. Жолоочу байке, саламатсызбы? Бүгүнкү ушу мыскыл тамаша күнүңүз менен дагы сизди дагы куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Бир кезде жолоочу байкелер баштаган кезде мыскыл тамаша күнүгө эмне, жылына, жаңы жылдын алдында чыгылып, жылында кээде эки жолу болгондо, ушу телевизордун түбүндө отуруп алып көрчү элек. Кошуна колоңдор болуп, чайды кайнатып, балдардын баарын жаткызып, чайын берип коюп, анан тынч отургула деп, анан отуруп көрчү элек да. Бул күнүңүздөр менен куттуктаймын. Бүгүнкү күндү мен күлкү майрамы деп эсептейм. Ошон үчүн бүгүн күлүп жайнап келип отурамын. Бирок ушундай күндө кээ бир кишилер пайдаланып кетет экен да, күлкүгө аралаштырып. Мени элге ушактап аткан азыр инимди чакырайын, элдин көзүнчө ушул чырыбызды чечип алалы. Силер да калыс болуп берсеңер. Алтынбек Ажалиев деген ушул менин өзүмдөн өкүл балам мени жамандап жүрүптүр да. Мен элчилеп, эл жок жерден айтпайм, моминтип айтсам, моминтип элдин көзүнчө айтам да. Жанагыны айтып атасызбы? Эмне, жанагыбы, кайсыбы? Азыр айтам мен сага эмне дегениңди. Мына элдин баары турат, бытыйдын көзү. Күмөндөр байкем аялынан жаман коркот деп айтып турсуң го, ушу туурабы? Мен да бирөөдөн уктум да. Укканыңдан анан элдин баарына эле ушундай экен деп айта бересиң. Териштирбейсиңби? Талабымды талашып кичине. Ал коркпой, эле коркконун көрчү белең? Жок, ошо мен деле ишенген эмес. Эмесмин. Коркпойт деп эмне айтпайсың анан? Ошен. Коркот десе, коркот турбайбы деп элдин баарына сен айтып. Сизден тактап коеюн дедим, бирок дагы бир тобун айтып ийгем, анан биягын тактап алайын дегем да. Тактап алып, анан айтпайсың анан. Ошону азыр. Же уят да, мен аялыман коркконумду көрдүңөр беле же бирөө көргөндөр бар бекен? Жок. Азыр ушу мода болуп кетти, көрүп билбей туруп эле айтып койсо, бүттү, кетти. Фейсбугуңдагы бүт баары кетти ошо боюнча. Корккон киши болуп жатып каласың. Чала булап, э? Эмнеге чала? Коркуп жүрөм. Жок, ошону тактайын дегем да, ошо элдин көзүнчө сурап алайын десем, сиз. Силер коркосуңар, мен эгер мындай чындыгын айтканда. Жаштар, мына силер коркосуңар. Эмнеге, биз кандайча коркобуз? Биз эч качан корккон эмеспиз. Коркутканбыз керек болсо биз. Аял дегенди катуу кармаш керек, мондай катуу. Мондай, андан да катуу кармаш керек. Аял деген. Күйүп кетет, кичине эле кое берсең болот кетет. Мына силер коркосуңар аялыңардан. Бетиңерге айтып коеюн. Аялыңарды келатат дегенде ичип аткан жериңерден билип. Кирерге жер таппай каласыңар го эле. Йоо деп ийесиңер, үнүңөр башкача чыгып. Мен коркпойм. Сен коркосуң, баарыңар коркосуңар. Жалаң силер коркуп отуруп, аялыңарга бийликтин баарын алдырып отурасыңар. Шымыңарды тартырып ийдиңер, тартырып ийдиңер коркуп отуруп. Биздин убакта аялдар шым кийчү эмес. Азыр баары кийет. Жарашканы да, жарашпаганы дагы. Дамбырадай, дамбырадай болуп кийип алышып жүрөтүшү. Мына силер коркосуңар. Эмне корколоң деп атат? Коркуп атат да. Прическаңарды тарттырып ийдиңерби, тарттырып ийдиңер. Менин айылым кыркып көрсүнчү чачын. Кырып салайын түбүнөн. Вазелинден сүйкөп туруп. Мына силер коркосуңар. Калпагыңарды тарттырып ие жаштадыңар ас жерден. Өткөндө бирөө чемпион болуп келип атса, калпак кийгизип атат айлана. Жолун салып атасыңар, канча болду. Мына силер коркосуңар. Сен коркосуң эле, бетиңе эле айтайын. Ай, мен коркпойм такыр. Эмнеге коркпойсуң? Мен коркпогон үчүн Не? бешти алып туруп, бешти кетирбедим катарына. Беш аял кетирген киши эмне, коркпойт деп атасың? Анан эмне, коркпогон үчүн кетирдим да. Ушу беш аялдан коркподуңбу сен корккондо дагы? Корккон үчүн кетирип атпайсыңбы? Кетирген киши коркуп калабы? Анан эмне? Кандайча? Эмне себептен кетирдиң эле биринчи аялыңды айтсаң? Биринчиси мени ары бери жумшап баштады. Жумшап баштады. Мынтип отурса, башкарып алат. Башкара баштагандан кетирип жүрдүм. Башкарып алат деп, э? Ооба. Корктуң, башкарып алат мынтип. Коркпой эле менде эле жашай бербейсиңби? 50 жыл боюнча эле миллион желмогуз болсо деле жашай берди, коркпой элечи. Кыйын болсоң. Кетирип жүрген корккон болобу? Коркконуңан кетирдиң да, коркконуңан кетирдиң да. Бийликти алып алат деп корктуң да, анан кетирип ийдиң. Экинчисин дагы алдың, адагы баштап келаткан. Андан ашып баштады да. Аны да кетирдиң. Анан үчүнчүсүн? Үчүнчүсүнөн. Аны өзүң кетип, сени кетирип ийди ал туура. Өзүм кетип калдым. Сен анын үйүндө жашап атсаң, сен аны кантип кетирмек элең? Ошондой, сен коркоксуң мына. Ал эмесе, Чыңгыз деген бала жүрөбү азыр? Бу да коркок. Эмнеге? Жай. Ал бойдок да, үйлөнбөсө каяктан коркот, кимден коркот? Аялың барбы? Бойдокму? Бар, бирок эми жок деп элестетеличи. Ага эмне болуптур? Эми сен эле эмес, эми сен сыяктуу 30га чыккан көп эле бойдоктор бар да, ошонун баары коркот да. Кандайча? Ал аялы жок, кимден коркот? Ошо корккон үчүн албай жүрөт да. Мен кандай эле сен го беш эле аялдан коркуп кетирип ийдиң. Алар вообще аял аттуунун баарынан коркуп албай атпайбы 30га чыккан. Аялдан коркпош Жа бойдок керек. жүргөндөрбү? Анан аялдан коркпош керек, аялды алыш керек, тарбиялаш керек, аялды сыйлаш керек, төбөгө көтөрүп алыш керек. Сыйды билбесе, башкарыш керек да. Аялдан асты коркпош керек да. Мен сизге бир суроо берип алсам болобу? Ошо элдин көзүнчө, ошо сиздин жанагы коркпогонуңуздун сыры, секрети эмнеде? Во, во, ошентип сурабайсыңбы андан көрө. Ошону бизге үйрөтүп коесузбу? Ой, Күмөндөр байке, аялыңыздан коркпогон секретиңиз эмнеде деп койбойсуңбу? И ошону. Биз да кантип коркпосок болот? Себеби бул ар бир адам ойлонуш керек да, коркордон мурда эмнеге коркуп атам деп. Себебин издеш. Мисалы үчүн, мен ойлоном, адамсың да, эмнеге корком деп ойлоном. Анан ойлоном, анан эмнеге корком? Баарын мен жасап атсам, идиш аяк жууган мен, кирди жууган мен, тамак жасаган мен, төшөк салган мен, үй сааган мен. Анан мен дагы эмнеден эче коркушум керек, кудай барбы? Кир жууп жаясыз, э? Чек деген болуш керек да бир. Эмнеге корком? Эмне себеп? Мен коркпойм, мен коркутам керек болсо. Кантип коркутасыз? Мен кетем дегенде жаман коркот да. Коркпош керек. Мына силерге айтар акым: коркпагыла, коркпагыла. Болду. Жумшаса барбагыла, тетири кылып туруп алгыла, өчөшүп тетири кылгыла. Оң баспай. Айткан иштин баарын тетири кылып туруп алгыла. Кандай? Жумшаса, мисалы үчүн, мен тетири кылам: «Эй, тамак бере калчы», — дегенде, «Кир жууп атам» деп отуруп алам мен. Тетири. Чыгылса коркпош керек турбайбы? «Кийимди үтүктөй калчы» дегенде, үй саап кетип калам же кир жайып жүрүп алам тетири. Кайкалап. Ойноп атам сага. Мына. Болду, үйрөндүм мен. Аялды деген коркпо. Болду, үйрөндүм, рахмат. Кол чабуулар болсун Күмөндөр Абылов агайыбызды.